Ипотекаға үйде башқа мүлк алған жарандар бердікті салық декларациясын тапшырғандан кейін салық органдарына арыз менен қайрылып, есепті жүргізіп, ошол ипотека үчүн жыл сайын төлөгөн акчанын кайсы бир бөлүгүн артқа кайтарып алса болот. Тактап айтканда, бир жыл ичинде ипотекаға төлөнгөн акчанын негизги төлөмүн эмес, анын пайыздык төлөмдөрүнүн жалпы суммасынын 10% артқа кайрый алат. Бул тууралуу салык кодексинде жазылган. Ал үчүн мүлктү ипотекаға алган жаран салык органына жана ипотека алуу боюнча келишим түзгөн банкка барып кеп-кеңеш алып, тиешелүү кагаздарды толтуруп өткөрүшү керек. Болжол менен бир айга жетпеген убакытта тиешелүү суммадагы акчаны артка кайрый алышат. Мисалы 240 миң төлөсө бир жылдын ичинде. Мисалы катары алганда 2020 жылды алсак, 2020 жылы жаран 240 миң банкка төлөсө, анын ичинен 100 миңи негизги суммасы болсо, 140 миңи процент болсо, ошо 140 миң сом процент төлөнгөн акчадан 10% кайра возврат кыла алат. 10% 140 миңден 14 миң сом болот.